суткада коронавирус чуккан 2 бейтап казы болду. Алар Чүй облусунун Карабалта шаарынын 70 жаштагы тургуну жана Жалал Абад облусунун 73 жаштагы тургуну. Ушту менен казы болгондордун саны 26га жетти. Ал эми Кыргызстан боюнча бир сутка ичинде 89 бейтап айыгып чыкты. Жалпы айыккандардын саны 1572 түздү. Бүгүн Кыргызстанда дагы 38 адамдан коронавирус табылды. Бул тууралуу Саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Өсөнбаев билдирди. Алар Бишкек шаарында 19, Чүй облусунда 6, Нарын облусунда 1, Ош шаарында 6, Ош облусунда 3, Жалал Абад облусунда 2, Талас облусунда 1 учур катталды. Ушуну менен республика боюнча коронавирус жуктуруп алгандардын саны 2093'ке жетти. Кыргызстандын эмгек сиңирген артисти, белгилүү театр жана кино актёру Марат Жентелиев 59 жаш курагында мезгилсиз дүйнөдөн кайтты. Маркум бөйрөк талмасы менен жабыркап реанимацияда жаткан Марат Жентелиев 1961 жылы Нарын облусунда туулган. 1978 жылы Орусиянын мамлекеттик кинематография институтуна өтүп, бул окуу жайды 1982 жылы аяктаган. Алгачкы чоң ролун Төлөмүш Океевдин Ак Элберстин тукуму тасмасында жараткан. Актёр Бишкектеги Бакен Кыдыкеев атындагы Кыргыз мамлекеттик жаштар театрында эмгектенчү. 2017 жылы Саякбай тасмасында айтылуу Саякбай Манасчынын образын жараткан. Артында 30 жыл бирге өмүр сүргөн жубайы жана 3 баласы калды. 7-чи каналдын эмгек жамааты маркумдун жакындарына терең кайгыруу менен көңүл айтат. 9-чу июнь күнү Аксыр районунда саат 18:20 чамасында кыска мөөнөттөй жаап өткөн жамгыр аралаш мөндөрдүн кесепетинен Кербен шаарынын Акдөө жана Көлөкдөө айылдарында, Кашкасуу айыл аймагынын Чарбак жана Өлөңбулак айылдарында чарба өсүмдүктөрүнө зыян келтирген. Турак үйлөр жана жолдор жабыркаган эмес. Учурда райондук комиссия тарабынан тактоо иш-чаралары жүргүзүлүүдө. Президент Сооронбай Жээнбеков 2010 жылдагы кайгылуу ийин окуясынын 10 жылдыгына карата кыргызстандыктарга кайрылды. Урматтуу мекендештерим, 2010 жылдын июнь айында болуп өткөн кайгылуу окуя эгемен мамлекетибиз үчүн эң оор сыноо болду. Көптөгөн мекендештерибизден ажырап, кайгы муңга туш болдук. Бүгүн ошол апаатта кайтыш болгондорду эскеребиз. Жараткан аларга бейиштен орун берсин деп тилейбиз. Каза болгондордун ата-энелерине, балдарына, жакындарына көңүл айтып, кайгысын тең бөлүшөбүз. Жабыр тарткандарга кол сунуп, жардам берген жалпы элибизге рахмат айтабыз. Ошол оор күндөрү өлкөбүзгө колдоо көрсөткөн эл аралык коомчулукка ыраазычылык билдиребиз. Бул кайгылуу окуя коомдогу ынтымак баарынан бийик дөөлөт экенин дагы бир ирет көрсөттү. Улуттар арасындагы биримдик, этностордун ортосундагы ынтымак ардайым өтө аяр мамлеге, дайыма коргоого муктаж экенине ынандык. Биздин өлкөбүздө улуттук саясатты ишке ашыруу абдан кылдаттыкты талап кылаарын көрдүк. Мамлекетибиздин бүтүндүгүн, коомубуздун тынчтыгын көздүн карегиндей сактоо ар бирибиздин милдетибиз экенин терең түшүндүк. Биз өткөндөн сабак алып, биримдикти чыңдоо менен бир эл, бир журт катары өлкөбүздү өнүктүрөбүз. Урматтуу мекендештерим, Кыргызстан көп улуттуу мамлекет. Биздин өлкөдө 100'den ашык этностун өкүлдөрү жашайт. Бардык улуттун маданияты, үрп-адаты, аяр мамиле кылууну, жарандарыбыздын укуктары астейдил коргоону талап кылат. Көп түрдүүлүк биздин байлыгыбыз. Ар бир улут өзүнүн маданияты, тили, каада салты менен мекенибиз Кыргызстанды көрктөндүрүп турат. Ата-бабаларыбыз биримдик жана достук менен бизге даңазалуу тарыхты мурас калтырган. Биз алардын улуу жолун улап, урпактарга гүлдөгөн мамлекетти жеткирүүгө милдеттүүбүз. Ар бирибиз элдин ынтымагын бекемдөөгө, улуттар аралык ынтымакты чыңдоого, өлкөбүздү өнүктүрүүгө өз салымыбызды кошолу. Ар дайым элибизде аманчылык, жергебизде тынчтык болсун. Сүйүктүү Кыргызстаныбызды жараткан өзү колдосун. Президент Сооронбай Жээнбеков бүгүн 10 июнда 2010 жылдагы ийин окуясынын 10 жылдына карата каза болгондорду эскерди. Мамлекет башчысы Ош шаарындагы энелердин көз жашы мемориалдык комплексине гүл койду. Ийин окуясына каза болгондорго багышталып Куран окулду. Каза болгондордун тургундары жана окуянын катышуучулары менен болгон баарлашууда Сооронбай Жээнбеков ошол күндөрү болгон трагедиянын эл башына түшкөн кайгы-муңдун издери дале болсо өчүрөктүгүн белгиледи.
Мамлекет башчысы дагы бир ирет каза болгондордун туугандарына көңүл айтып, ошол кандуу күндөрдө ушул жерде жүргөнүн, ал окуяларды өз көз менен көрүп, керт башынан өткөргөнүн эске салды. Эске салсак, мамлекет башчысы бүгүн 10-июнда 2 күндүк иш сапары менен Ош облусуна барды. Иш сапарынын биринчи күнүндө Сооронбай Жээнбеков июнь окуясынын 10 жылдыгына карата Ош шаарында июнь окуясына каза болгондорду эскерип, энелердин көз жашы мемориалдык комплексине гүл койду. 2010-жылкы июнь коогалаңында курман болгондордун, дайынсыз жоголгондордун жакындарына, жаракат алгандарга, жабырлануучуларга жалпы 5 уюмга акчалай жана материалдык жардам берилди. Бул тууралуу Ош шаарынын мэриясынын басма сөз катчысы билдирди. Ушундай эле материалдык жардамды облустук бийлик да бергенин өкмөттүн Ош облусунага өкүлчүлүгүнөн маалымдашты. Жалал Абад облусуна жана шаарда июнь коогалаңынын 10 жылдыгына карата иш-чаралар 12 июнда өтөт. Расмий маалыматтар боюнча 2010-жылдагы июнь окуясында 446 адам каза болуп, 2000'ге çok ol jaran ar kanday jarakat algan. Okuya uçurunda 57 adam dayınsız jogolup, alardın 19'u taalo elek. Массалык башаламандыкка байланыштуу 100'den ашуун адамга издөө жарыяланган. Июнь коогалаңына байланышкан кылмыш иштердин көбү ачылбай калды. Мындай маалыматты кандуу капсалаң боюнча өз алдынча иликтөө жүргүзүп, атайын баяндама чыгарган Кылым Шамы уюмунун жетекчиси Азиза Абдырасулова азаттыкка белдирди. Анын айтуусунда киши өлтүрүү боюнча козголгон кылмыш иштерди иликтөөнүн 18% гана аягына чыккан. Калгандары ачылбаган бойдон кала берди. Башкы прокуратуранын июнь коогалаңына байланыштуу кылмыш жана сот иштери тууралуу 2020-жылы берген маалыматына караганда 2010-жылкы июнь окуясы боюнча жалпы 5640 2 кылмыш иши козголгон. Анын ичинен 360 иш ачылган. Мунун 319'u сотко жөнөтүлүп, 511 кишиге айып тагылган. 3919 иш убактылуу токтотулган жана 13 иш биротоло токтотулган. 1391 иш башка кылмыш иштери боюнча бир өндүрүшкө бириктирилген. Учурда иликтөө стадиясында турган кылмыш иштери жок. Ошол эле кезде кылмыш иштердин алкагында аны ачуу үчүн ыкчам издөө иш-чаралары уланууда. Siz ben bizim bir mazaklı yaşayışımız gerek değil bir erkek doğru. Ошто башталган окуя Жалал Абадка дагы жетти. Анда шаардын тегерегиндеги айылдардан эки улуттун адамдары чогула баштаган. Экинчи июнда Жалал Абадта абал туруктуу деп бааланган, бирок 17:50'де алгачкы ок атышуу башталган. 21:05'те Кадыржан Батыровко таандык делген Кыргыз Өзбек университети өрттөнү баштаган. Алгачкы каза болгон 6 адам жөнүндөгү маалымат тараган. Ал эми 21:40'та аскердик бөлүктү басып алышып, анда курал жарактарды жана бир БТРди айдап чыгып кетишкен. 23:35 бул учурда Жалал Абад облусундагы Жалал Абад телеканалынын имаратын өрт чулгаган. 12-чи июнь улуттар аралык кагылышууну жөнгө салуу үчүн Азимбек Бекназаров Жалал Абад шаарына жана Сузак районуна коменданттык саат киргизгенин билдирген. Камалова Айнура, Камалов Максат, Караев Нурматалы, Мамарасулов Абдылашим. Бул ошол окуя күчөп жаткан учурда 2010-жылы 12-чи июнь күнү шаарда калган кызын алып келүү үчүн шаарга айылдан бет алат. Ошол учурда бул жерде топтолгон жарандардын колуна түшөт. Алардын колунан ажал тап, ал сыяктуу бул жерде 16 адам каза болгон. Тампанын тушунда жерде мен Никама өзүм бир тууган иниме мыкачылык менен өлтүргөн да. Мыкачылык менен өлтүргөн. Булар төртөө келип, бешөө келип аткан, эки да кызы болгон булардан. Дагы жаны классташ кыздары болгон, ушуларды дагы ошо өрттөгөн. Алар жабыртаткан азыркы маалда алар ам кыйынчылыкта жашап атат. Убактылуу өкмөт эмне алдап койду деп да кичине бир тийин-сийин бермиш болуп эле тампан бермиш болду да алдап койду. 13-чи июнь саат 9 Ош Жалал Абадта набыт болгондордун саны 80'ге жетти. Алардын 72'си Ошто болсо, 8'и Жалал Абадта курман болду. Эки облус боюнча тез жардамга кайрылгандардын саны көбөйүп 1066'га жеткен. Абал оор бойдон сакталып турган. Өзбек кыргыздарды уюштурган убактылуу өкмөттүн мүчөлөрү болгон. Эми 10 жыл болду, 10 жылдан бери качкандар, ушуда кылмышкерди кылып кеткендер. Буларды кайта Россиядан кармап келип алып кое берип атпайбы? Кое берип атат. Кечээ милициялар зорго кармап келсе, соттон чыгарылып атат. 14-чи июнь 11:10 бул учурда Жалал Абадта борбордук аянтка 2000'ге чукул адам чогулду. Бул учурда
дүкөндөр, дарыканалар жана кафелер өрттөнүп баштаган. Убактылуу өкмөттүн мүчөсүн Төрайымынын орун басары менен биргеликте милиция кызматкерлери Базар Коргон районундагы жарандар менен жолугушкан. Ал эми Ош шаарында абал туруктуу деп бааланып, анда барымтага алынган жарандарды алмаштыруу башталган. 14-iyun 11-24 Жалал-Абадта кырдаал оор бойдон сакталып турат. Сузак районунун ички иштер бөлүмүн басып алуу аракеттери токтотулган. Кагылышууда 6 милиция кызматкери каза таап, 17'si жараат алган. 12-10 мерт болгондордун саны 117'ге жеткенин саламаттыкты сактоо министрлиги кабарлаган. Бегназаров деген бар. Бегназаровдан соң эл чыгып жөнөтүрдү. Эмне Бегназаров Текебаев шоко неме кылган дашынан? Уюштурганда. Текебаев уюштурган. Ну, Ахман айылында бир козунун союп алып Bektura sanıp, bay bolup, bunlar ocağı alışıp, gökbüzer 5-6 nimeler ölüdü. Bunun nimesini telep koyup, uyuşturup, kemendeski çastı, malında kılıp, gülüp oturup alışı da. O şu malda gelip, ministerlere gelip, bas koca otmacı, yalan mölbeytte koca. Saat 16 Жалал-Абадта элдешүү аракеттери башталды. Облус коменданты Кубатбек Байболов баштаган топ эки улуттун өкүлдөрү аксакалдары менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп баштаган. Алдын барып өзбек улутундагы туугандар менен сүйлөшүп, ушуну токтотолу деп аксакалдар менен. Бирок ошо Карабастан арасында бар экен провокаторлор чыгышып, бизди мындай кылып атат, тигиндей кылып атат. Жана Кадыржан Батыров мына биздин убакты саатыбыз келди, бизден мынанча процент чыгышыбыз керек деп элдерге от жагып койду эле. Алардын арасында да түшүнбөгөн адамдар бар экен да. 15-июнь абал турукташып, Жалал-Абад шаарынын көчөлөрүндөгү тартипти өкмөттүк аскерлер көзөмөлдөдү. Шаарда абал тынч талаптоого катыштыгы бар делген 5 адам кармалгандыгы айтылды. 15-сентябрь кандуу окуяны уюштурган деген Азимжан Аскаровго сот өкүмү чыкты. Базар Коргон райондук соту тарабынан 13-июнь күнү милиция кызматкерин мыкаачылык менен өлтүргөн, башаламандык уюштурган деген айып тагылып, 8 кишинин ичинен 5-өөнүн үй мүлкү конфискациялоо менен өмүр бою эркинен ажыратылган. Соттор мынадес чындык кылып чечип койду. Эми дагы 14-төртүн өбү дагы эме кылыптыр. Право защитниктер дегенде муну жок кылыш керек да. Право защитниктер деген нерсе бул bizim özümüzde respublika olmadan bunlar bize gereken yok da. Bunlar milyon dolar dırgıt koyduken, ana bunu aktayım deyip jüret iken de. Yani çıkaram bunu, şunu demek olam deyip. Bunlar şu Aziz Abdurrahman'a, Berkiler. Kandı okuyanın aldın albağan üçün vaktlı hükümetin mülçelerin cevap katartı karalganı bilen azırkaga çeyin hiçbiri cazasını algan yok. Bu körünüş çakının cevapkın ar bir jaranın yüreğinde tırat. Ben nazar ettim, ben tek avay tıkan haberşke geldim. Bizi izlemeye en uyuşturgan şu baybol tıkan haberşke geldim. Ali ki prezident katın Otunbay'ı bana. Otunbay şu Asilbek ülkende gelip aldım da çırgatı vardı, iyile batırdı kuşarı. Şu Asilbek Tekebay Asilbek öz distini avtomat menen jürüşedi uyuşturucu gün. Ben öz gözüm menen görgöm. Özbeklerden gol salam degen. Ben karapayım adamlar ölüp ketti. Bayları, nemeleri az kaçıp jürüt. Kandoo Калабадан 446 adam kazı olup, 2000'ge jakını arkanda jirat alıp, ooruканага түшкөн, ал эми 57'si дайынсыз болуп жоголуп, азыркы учурда ондон ашуунунун дайыны билине элек. Мындан улам жакындарын жоготкон жарандар убакыт дарылайт деген үмүт менен жашап келишүүдө. Гүлшайыр Талантбек кызы, Бахтияр Асылбек улу, 7-нчи канал, Жалал-Абад. Мурдагы премьер-министр Сапар Исаковту Бишкектин 1 май райондук сот мамлекеттик тарых музейин реконструкциялоодогу коррупциялык иштери үчүн 18 жылга эркинен ажыратты. Бул тууралуу жактоочусу Нурбек Токтокунов билдирди. 1 май райондук соту мурунку өкмөт башынын бул аракеттеринен мамлекетке 247 миллиондон ашык сом чыгым келтирген деген чечим менен аталган сумманы төлөөгө милдеттендирди. Исаковго күнөө кылмыш кодексинин 319-беренеси коррупция менен тагылган. Ал эми ушул эле музей иши боюнча президенттик аппараттын ошол кездеги жарандык өнүгү, дин жана этникалык саясат боюнча бөлүмүнүн мурдагы жетекчиси Мира Карыбаеваны сот 260 000 сом төлөөгө милдеттендирди. Ага кылмыш кодексинин 32-беренеси кызмат абалынан кыянаттык менен пайдаланган негизинде кине тагылды. Исаков буга чейин Бишкек ТЭЦ-ин реконструкциялоодогу коррупцияга тийиштүүгү бар деп 15 жылга эркинен ажыратылган. Сот ал өкүмдөн тышкары мүлкүн конфискациялоо. Кыргызстандын ыйгарым укуктуу элчиси дипломатиялык рангынан 2-чи даражадагы Манас орденин ажыратуу чечимин чыгарган.
Бишкектеги Орто Сай базары 4 күнгө жабылып, дезинфекциялоо иштери жүргүзүлөт, бул тууралуу калам мэриясы маалымат кызматы билдирди. Ага ылайык Юнус Алиев, Безмьянный, Сүйөркулов жана Жукеев, Пудовкин көчөлөрүнүн кесилишиндеги тилке карантинге алынат. Буга чейин вице-мэр Татьяна Кузнецова Бишкек шаарынын тургундары медиктерге өздөрү коронавирустан шектенип кайрылган учурлар болгонун жана Орто Сай базарына баргандыгын айтышканын билдирди. Сауд Арабиясы пандемияга байланыштуу зыяратчылар үчүн бериле турган квотаны кыскартарын билдирди. Ушул тапта королдукта коронавирус инфекциясын жуктуруп алгандар 100 000 кишиден ашты. Сауд Арабиясы мартта зыяратчыларды кабылоону токтото турганын маалымдаган. Рейтер агенттиги өз блактарына таянуу менен королдук чектелүү санда зыяратчыларды кабылоону баштай турганын жазды. Королдукка келгендер медициналык кароодон өтүп, бардык санитардык эрежелерди сакташы керек. Ал арада Саудия өтө улгайган кишилердин сапарына чектөө киргизүүнү пландоодо. Башка бир булак королдук бул талаптарды аткаруу менен буга чейин ар бир өлкөгө берилген квотанын 20% орундатууга мүмкүнчүлүгү бар экенин билдирди. Ошол эле маалда Сауд Арабия өкмөтүнүн айрым мүчөлөрү быйыл ажылык сапарды толугу менен токтотууну жакташууда. Быйыл ажылык сапар августтун башында башталышы керек. 9 июнда Казакстан Алматы каласына кимчилигине турак жай балабакча жумурсуздук көйгөйлөрүн чечүүнү талап кылып 10 аял барышты. Аларды күзөтчүлөр имаратка киргизген жок. Наразылыгы каланын Медеу районуна кибип чыгып, аялдардын сөзүн үнсүз тыңдады. Ошол эле маалда баш кала Нур-Султанда 20 чакты аял 2 күндөн бери эмгек жана социалдык коргоо министринин алдында үнсүз акция өткөрүп жатат. Алар министрликтин алдында түнөшкөн. Казакстанда көп балалуу аялдардын наразылыгы былтыртан бери уланып келет. Алардын акцияларынан соң бийлик көп балалуу үй бүлөлөрдөгү ар бир бала үчүн 21 000 теңгеден жөлөк пул төлөп берүү чечимин кабыл алган. Кийин жардам сурагандар көп болгондугуна байланыштуу эрежелер өзгөрүп, жөлөк пул кыйла кыскарган. Жыл башынан тарта жөлөк пул жакыр деп таанылган гана үй бүлөлөргө берилет. Баткен шаарында айдоочу жол четиндеги бетонду сүзүп каза болду. Жабыркагандар бар. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. Маалыматка ылайык 10 июнда түнкү саат 2:38 чамасында Баткен шаарындагы Нургазиев жана Сыдыков көчөлөрүнүн кесилишинде ВАЗ-2107 үлгүсүндөгү автонун айдоочусу рульду башкара албай жол четиндеги бетон тосмону сүзгөн. Кырсыктын кесепетинен 1982 жылы туулган эркек киши каза болуп, 1983 жылы туулган аял жабыркаган. Жерине куткаруучулар тартылып, маркумдун кыпчылып калган сөөгүн унаадан чыгарып, ички иштер министрликтин кызматкерлерине өткөрүп беришкен. Ал эми жабыркаган аялды тез жардам кызматы ооруканага алып кеткен. Ысык-Көл облусуна кирүү эрежеси өзгөртүлгөнүн өкмөттүн облустагы өкүлчүлүгүнүн маалымат кызматы кабарлады. Буга чейин аталган аймактын кире беришинен жарандардын паспортун сурап каттоого алып, дене табын өлчөп турушкан. Ал эми 1 июндан тарта пансионат жана эс алуу үйлөрүнүн ишине уруксат берилгенине байланыштуу мындан ары санитардык карантиндик посттон кооптуу райондон же чет өлкөдөн келгендер гана каттоого алынары айтылат. Кореядан кыргызстандык жарандар кайтып келди. Бул тууралуу тышкы иштер министринин маалымат кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, бүгүн 10 июнда Asian Airlines авиакомпаниясынын чартердик рейс аркылуу Кыргызстандын 12 жараны Алматы шаарынын эл аралык аэропортуна учуп келишкен. Ал жактан алар атайын унаа менен саламаттык сактоо министрлигинин кызматкерлеринин коштоосунда Бишкекке алып келинди. Учурда бардык учуп келген жарандар бекитилген тартипте тийиштүү медициналык текшерүүдөн өтүү үчүн обсервацияга жаткырылды. Баткендин бренди болгон өрүктүн ак өрүк сорту бышып түшүн берип жаткан учуру. Бул тууралуу өкмөттүн Баткен облусундагы өкүлчүлүгүнүн басма сөз кызматы билдирет. Маалыматка ылайык, бүгүнкү күндө өрүк сортуна жараша 35 сомдон 50 сомго чейин сатылып жатат. Бул баа өткөн жылга салыштырмалуу 15-20 сомго кымбат. Былтыр ак өрүк 30-35 сомго чейин бааланган. Жергиликтүү ишкерлер өрүктү чет өлкөгө да экспорттоп баштады. Баткен облусунун аймагында 10 000 гектардай өрүк аянты бар. Жалпы өрүктүн 20 сорту отургузулган. Облус боюнча жылына өрүктөн түшкөн орточо киреше 8 миллиард сомдун айланасында болот. Жылда ушул өрүктү карап, ушуна киреше алабыз. Эмне кылсак, үй салсак, той салсак да, машина алсак да, ошондой эле кирешебиз, ушул өрүк. Менде ушул жерде 80 сотик, дыйкан чарба 90 сотик, огороддор бар, ошого мен ушул бала чаканы багып киреше кылып келатабыз. Былтыр бул жерден 4 тонна алган өрүк. Белемого жетпейт, аз болду суюк болуп калды. Ошол негизи биздин кирешебиз өрүктөн ушуну карашка аракет кылабыз.